Тарыхта изи калып, өзүбүздө, өзүбүздүн арабызда аты өчүп бараткан адам. Биз бул адамды сыймыгыбыз катары көтөрүп, бир чоң белги коюп, болгондо дагы бир көпчүлүк эмеспи, көп түкүрсө көл болот деп, баарыбыз чымырканып, колго алып туруп, бир оозго алгыдай, көзгө көрүнгөндөй, Кыргызстанда мына болсо ушундай болсун дегендей белгисин да салып, ошол жерде эл токтоп, эл ары бери өткөн эл токтоп, баары алып куран окугандай шарт үчүн кичинекей мечитин да куруп, ошол жерде чайкана да куруп, өткөн кеткен машинеси токтой турган жай да куруп иштешибиз керек болуп турат. Анан эми мен ушул жерде бел байлаганым, ишенгеним акимим Абдыкеримим, Малик байларым, анан ушу жаштар, силерди ушундай болуп атат дегенди угуп Бар да төлөштөр. Силерсиңер. келдим мен. Ооба. Кылайтып колум бошобой турган, ден соолугум да начар. Мына баардык менин ал акыбалымды Эркин байым жакшы билет. Эми былтыр ушу Зиямидин раматыбыз, ыйманы жолдош болсун, жанакы Туяк атанын белгисин койгондо, Исмат деген бир балабыз бар экен, жигит, немени окот. Мен больницада жатсам, Эркин байым экөө келиптир мага, ошол жерде туруп 100 000 сом таштап кетти. Ошо бүгүн карасам, жок, ушул жигит келиш керек, муну биз көтөрмөлөй турган жигит. Исмат. Чоң жумуш аткарып жатты, карачы, анан. Нарында экен да, келбей калыптыр. Ушундай белдүү жигиттер биз болгондон кийин биз жерде калбайбыз. Бул бир. Анан акимим жанакы Азыр келет, азыр. Жаныбек деген бир баягы мени менен жаткан быйылкы эркин Жаныбек беле. Туманов деген кандай болот экен? Могу каңгылык. Жаныбай. Жаныбай, Жаныбай. Туманов. Баткенде каңгы деген уруу бар эмеспи? Ооба, каңгылар бар. Ушундан бир киши чакыргыла десем, бүгүн алар жок экен. Эй, балдар, муну тапкыла. Каңгы менен Дөөлөс экөө бир уруу экен. Экөө бир уруу, экөө тең. Эми Каңгы досторум. буларга айтып эле жүрөм, Дөөлөс деген сөз Кытайдан алынган. Кытайды телес деген, телес, теле деген араба. Дөөлөстөр ошол мындан биздин эрага чейин, биздин доорго чейинки 7-, 2-кылымда кыргыздын тогуз уруусун бириктирип, бир федерация курган экен, бирикме мамлекет сыяктуу. Ошонун жетекчиси дөөлөстөр болгон. Адабий тилде дөөлөс болуп жүрөт, биздин түштүктө төлөс болуп жүрөт, а кытайда телес. Телес деңиз. Телес, телес деген араба деген сөз. Ошолор дөөлөстөр баардыгы эки дөңгөлөк чоң арабада жүрүшкөн. Анан бул төлөстөр деген арабачандар деген эле сөз мындай кылганда. Техникасы Бул бар деген. кытайча аты. Анан араба эки дөңгөлөктүү араба, бош да, кыйын болсо бир эки киши түшөт. Атты желдирип айтканда каңгыр каңгыр деген үндөр чыгат, каңгыраган. Ошонун каңгы деген аты арабанын, арабадан чыккан табыш боюнча каңгы деген аты кыргыздардын койгон элдик аты, а төлөс деп, телес деп койгон кытайдын аты. Экөө бир уруу. Анан кыргыздын башкы уруулары менен чектеш турган жагы каңгы болуп аталып калып, кытай менен чектеш турган жагы төлөс болуп аталып калып, эки уруу болуп азыркыга чейин келдиңер. Жок, бир уруу. Башы бир экен. Ошону Каңгылар. каңгы деп арабадан чыккан табыш боюнча койбой, дөөлөс деген атка буларды мыктыларын чогултуп, чоң жыйын өткөзүп туруп, эки урууну табыштырып, бир уруу кылышыбыз керек мындай. Тарыхта бул табылды. Керек болсо, толук таржымалын, анан мынакасын, илимий маалыматын мен таап берем. Ошол каңгылардын мыктарын таап, Маликбай, бириккиле. Эми мунун ичинде бир нерсени алыш керек, балдарым, Жакшы көңүл болуш жерин угуп койгула. Айтыңыз, жазып атабыз. Кыргыз улуту бир бүтүн улут. Илимде баардык бүтүн нерсе бөлүктөн турат. Баш дагы мээ, баш бир нече бөлүктөн турат. Бир кередей колдун башындай болгон жүрөк бир бүтүн. Бир нече бөлүктөн турат жүрөк дагы. А кыргыз деген урууну түзүп турган бөлүктөрү уруулар, 40 уруу. Ошол 40 уруунун ичиндеги бир туугандар уруулар. Дөөлөстөр, биз бир тууганбыз. Кыргыздын ичиндеги бир тууган. Түшүнүп атасыңарбы, балдар? Ооба. Бир тууган деген бир тууган. Аны бүт кыргыз болгон жери бир атадан тараган. Ууз хан деген, аны тарыхта Огуз хан деп да жүрөт. Ошонун 40 аялынан 40 уул болгон. 40 уулдан кыргыздын 40 уруусу тараган. А түпкү каны бир болуп атабы, бир атанын каны. Кыргызда улуу сөз бар: каны биргенин жаны бирге деп. Мына жанакы арабызда бөлүп жарып, анан бир урууну бир уруудан мыкты коюп, бир урууну бир уруудан мыкты коюп, ичти кыргызды бөлүп жарып, өз кызыкчылыгына пайдаланып жүргөндөр биздин өзүбүздүн өзөктөн чыккан душмандар. Муну жок кылуу гана керек. Эгерде биз ушул тенденцияны жок кылбасак, өлүмгө гана барабыз. Биз азыр туура түшүнүп койгула. Аким болсо да, мен жакшылап айтат элем. Азыр Азыр келет, азыр келет. Турмушта турушубузда жашырык эч нерсеси жок. Азыр биз бычактын изинде жашап турабыз. Кенедей кылт этсең, өлө турган жердебиз азыр. Мунун көп нерсеси бар, анын баарын азыр айтып эмне кереги бар? Ошонун ичинде бизди ынтымак гана сактайт. Ошол бүт кыргыздын ынтымагынын ичинде биз бир туугандарыбыз, дөөлөстөр. Кыргыздын ичиндеги бир туугандар уюткан коргошундай ынтымак курушубуз керек. Биздин ырыскыбыз, бизди бакталайга жеткизе турган, биздин келечегибизди гүлдөтө турган так ушул ынтымак, биримдикте турат. Мына ушуну, биримдикти сактап, могу абаңарлардан кийинки эстафетаны силердин да баш көз болгон жигиттериңер бар, ошолор өткөзүп алгыла. Бүт дөөлөстү бириктиргиле. Бул саам дөөлөстүн мыкты балдарынан да келбептир. Мына бул кишилер билет, көлдө барып ушул дөөлөстөрдү тапкандан кийин райондогу дөөлөстөрдү бириктирип туруп, мен чогулуш өткөзүп, ошонун төрөсүн башкарып турган бир төрө керек да. Төрөсүн дайындатып койгом. Ал баардык жерде чуркап жүрөт. Сартакенин белгисин койгондо ишин таштап, жанын жаңгырып иш кылды. Аты ким, атын айтып коюң. Былтыр баягы Талант. Талант Жапаров. Жапаров. Жапар. Былтыр Туяк атабыздын белгисин койгондо ошол жерде жүрдү. Эми мынабу эркинди бир өзгөчө айтып түшүндүрүп коеюн. Бала чакасын таштап, иштеп ашкан ишин таштап, бир ай ошол Кызыл Кыяда ысыкта жүрүп, ошол атанын белгисин койдуруп, башында ушул жигит турду. Малик Баевич турат. Мына ушундай демилгени силер көтөргүлө, көлөкөлөр. Эми айта берсе, сөз көп. Бизде ынтымак менен жакшынакай каражат топтоп, Зиямидин атабыздыкын теңдеши жок белги кылып коюшубуз керек. Анан муну акырындык менен, баардык улуу иш акырындык менен башталат. Улам бир жагынан чубап, улам далилдеп отуруп, анан өкмөткө коюп, Бишкек атын койдуруп, Ошко атын койдуруп, шаарларга айыл өкмөттүн аттарын койдуруп, ушинтип отуруп, анан кийин тарыхта ордун таап, түбөлүк өткүз кылып коюшубуз керек, балдарым. Туура. Ушуга силердин демилгеңер керек болуп турат. Мен атаңар катары мына. 90го келген чалмын, ошол жерден машинеге жүрүп келе албай турсам да, ушул улуу иш болгондон кийин белди бекем байлап, силер менен бир жүз көрүшүп, ушул ынтымакты кандай кылып кармаш керек деген бир ниетимди айтып, аталык милдетимди айтып, болгон жеткен акылымды айтып, анан силерге бир батамды берип кетейин деп келдим, балдарым. Рахмат. Эми сен буларды тааныйсың. Мен. Сен буякта аттарын эле айтып кой, баары бөлүс экен да, баркыларды. Баягы калгандар таанышпыз баарыбыз. Акимжан акени тааныйсыз да? А, тааныйбыз, композитор. Акимжан акени тааныйбыз баарыбыз, композитор, кеңештен бул. Балдарда. Аким акебизди тааныйбыз. Ооба. Үсөн акебизди тааныйбыз. Рахматулла мадреседен атам. Жапар ака Толмандан болот. Бакыт ака жесе болот Салевадан. Салевадан болот, тааныйсыздар. Нурлан ака Толмандан, Толман стройдун директору. Эмил ака тааныйбыз Салевадан. Бекжан Жайылмадан төлөсүн. Касым Толмандан, Додоңдон Мойдундун укасы. Мойдун. Мен Айтамгадан, мадреседен. Жоомарт Айтамга. Тимур Салевадан болот.